Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин сүйүктүү мекендештер, саламатсыздарбы? 20-июль 2024-жыл, Бишкек шаары, Пригородный мал базарына келип, жылкы базарын тартып көргөзүп беребиз, туугандар, колдон келишинче. Сиздер видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта подписаться кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, жылкы базарды көрүп турсаңыздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар, туугандар. Сиздер үчүн секунд убакыт кетет, а биз үчүн мотивация. Эмки жума күндөр, ишемби күндөрү келип, тартып көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Тууган, ат канча? 700 миңби? Жакшы ат экен. Жашычы? 3 азы экен. 700 миң дейт. Мына тайдан баштайлы анда. Сурап, соода болуп атабы, тууган? Соода болуп атабы? Бул маалымат берип койбойсузбу, тууган? Жашы кандай? Ростовдон келген э? Жакында келди Ростовдон. Жашы кандай болду, жашы? Полторашка мына. Тишин тартып коер, көрсөтүп коер. Мына, көрдүңүздөр да. Полторашка мына. Мына таза экен э. Мынакей, 2022-жылы, 2022. Таврозун көрдүңүздөр да. Мына, буту, колу таза э, ичип жеши жакшы. Ичип жеши жакшы. Эмне порода бул ошондо? Дончак, дончак. Дончакпы? Дончак экен, жоош э. Дончак, дончак. Баасы канча болот? 200 миң. 200 000 сом сурап атат. Мына, арт жагынан да көргөзүп берели, туугандар. Дончак экен. Азыр күнгө чагылышып, кандай көрүнүп атат, азыр ар жагынан дагы тартып көргөзүп беребиз. Мына, кызыгып сурап аткандар көп болуп атат. 200 000 сурап атасыз э? 200 000 сурап атам. Базар соода кылдыбы? Соода кылып атат. Бою канча, ченегесизби? 1,55. 1,55. Кызыккандарга номер? 77 менен. 0777. 36 96 69. 36 96 69 э. Ушул номерге байланышып, каякта болосуз? Сокулукта. Сокулукта. Ушул эле номер 700 менен да бар э. WhatsApp барбы? Ошол эки Билайнда WhatsApp бар. Билайнда WhatsApp бар экен, достор, байланыша бересиздер, эгер кимде ким ушундай дончак издегендер болсо. 200 000 сом. 20-22 деген таврозу бар экен. Мына байкем кызыгып атат, бирокчу деле де боюн дагы көрүп көрдү. Ноктого жакында эле түштү да. А, жакшы, жакын эле түшүптүр ноктого. Достор, бул жерде дагы жакшы ат турат, кунанбы, сонун экен, бирок ургач экен. Мынакей. Колдон келишинче көргөзүп беребиз. Азыр мынаны көрөлүчү. Байке, бул кунан канча? Кунанбы? Кунан эмес, тай. Тайбы э? А, жакшы, 1 жаш тай. 170 000. 170 000. Породасы эмне? Породасы билбейм. Билбейсиз. Ысык көлдөнбү? Ысык көлдөн келген. 170 000 сурап атасыз э. Ден соолугу жакшыбы? Тишин ачабы? Ачат. Ачкыңчы, 1 жаш дедиңиз. Тейлей экен э? Я. Жок, келек. Болду. Тейлей экен, 1 жаш деди. 170 000 сом сурап атат. Кызыккандарга номер айтасызбы? Бир бою 1,45 экен. Бирок эттүү экен э? Семиз. Айтыңыз номериңизди кызыккандарга. 705 менен. 0705. 66. 66. 71. 71. 85. 85. Базар соода кылдыбы? Базар соода кыла элек. Кыла элек э. Ушул номерге байланыша бересиздер, туугандар, мына. Акцияны да көргөзүп берели. Макул, жакшы. Мынакта дагы бир. Мына, ушул жерде дагы бир кунанбы, тайбы, ээсинен маалымат алабыз азыр. Ассаламу алейкум, тууган. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Бул жерде кашка? Кунан. Кунанбы? А, мына кунан экен. Баардыгы эле тай, тай деп атат да, ушундай бийиктиктер. Кунан. Бою канча чыгат, бою? Бою 1,50дөн өйдө да. 1,50дөн өйдө. Порода кандай? Порода местный эле. Местный эле. Мынакей, арт жагынан да көргөзүп беребиз. Кунан дейт. Муну минип үйрөткөсүзбү? Же мине элекпи? Бир эки жолу. Бир эки жолу минилген экен. Баасы кандай, баасы? Баасы 85 000 сом. Баасы мына жөндүү 85 000 сом сурап атат, туугандар. Кызыккандарга номер айтасызбы? Айта бериңиз. 508. 0508. 07 05 44. 07 05 44 э? Ушул номерге байланышып, базардан кийин каякта турасыз? Степнойдо. Степнойдо экен, мынакей. Туугандар, Степной. Жакшы, рахмат. Достор, маңдайыбызда бир ат турат, азыр көрөлүчү, баасын сурайбыз. Ээси маалымат берсе, могу жерде Б08 деп табразып аткан. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бул красавчикти кармап турасыз. Жашы кандай, жашы? 2 жаш. 2 жаш, 2 жаштан өттү дейт. Жакшы экен. Кашкабактары мына, буттарын, колдор, көкүрөктөрүн көргөзүп беребиз. Дончакпы, э? Мына дончак, тавроз да бар экен. Б08 дейт. Арт жагынан да көргөзүп берели, туугандар. Мынакей байке, ушул байкем сатып атат. Азыр баасын сурайбыз. Азыр муну канча сурап атасыз, байке? Канча? 350 000 сом сурап атат. Мынакей, кызыккандар болсо, азыр номерин алып беребиз. Азыр мындай тартайын бул жагынан дагы. Мунун боюн ченегесизби, канча чыгат бою? 1,60 плюс. 1,60 плюс, туугандар. Мынакей, номериңизди айтыңыз кызыккандарга. Көңүлдү өзүм жатка билбейм. Жатка билбейсиз. Караш керек. Телефонду караш керек, э? Жакшы. Баа чыктыбы? Соода болдубу? 230, 260 чыгат. 230, 260ка чыгып атат экен. Мынакей. Номери, байкем номери жок экен да, жатка билбейм дейт. Жакшы экен, бирокчу дончак деди. Мына, туугандар, кызыккандарга ушул дончактын ээсинин номерин таптык. Байкенин телефонун алып, өзүбүз карап атабыз. 0702 13 06 60, ушундай экен го номериңиз, э? Ушул номерге байланыша бересиздер. Мынакей, дончак. Фрунзе айылы, дача «Луч» дейт, ошол жерде турат экен, туугандар. Мына, мынаны тартайлы. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Кандай, жакшы. Жакшысызбы? Булар сойгонгобу? Ооба. Семиз экен, э? Жаштары кандай, жаштары? 2 жаш. 2 жаш кунандар, э? Мына кунандар. Булар откормдо турдубу? Ооба. Туугандар, мына откормдо туруптур. Жана баланы. Арчан ургачылар экен сойгонго. Баасы канча болот, баасы? Жакыныраак айтыңыз, сойгон. Сенден сурап. 80ден, э? 80 миңден сурап атат. Кызыккандарга номер, союшка издегендерге айтыңыз. 505 менен. 505. 100. 100. 707. 707. Мына союшка издегендер болсо, чала бересиздер. Макул, байке. Бар, э? Дагы бар. Чоң бээлер да барбы сойгон? Бар дейт. Чоң бээлер да бар экен. Кыскасы, союшка, тойлорго издесеңиздер, ушул бар экен. Макул анда, байке. Тууган, ассалому алейкум. Тартып коелубу, э? Тартпай эле коюңуз, суранып. Неге? Макул. Жок, биз тартып кое беребиз мындай эле. Баасын айтпай эле кой, болду. Жок, бирок мен эмеге, бирок эмеге чыгартайын дегенче. Жок, макул. Базарда тарта беребиз. Жок, сураныч. Же сиз айтпай эле коюңуз, болду, баасынчы. Жок, сураныч. Макул. Сураныч тапкалы тартпай эле коебуз. Дагы бир эки кыйкырышта кыйкырышмак экенбиз, туугандар. Ушундай элдер көп ар кандай. Мына жанагы ат, тай. Тарттык, байке, мына ушундай аксакал болсо, тарт. Мына, охо, жакшы экен, лентаны байлапсыз. Дончак, номерин алып бер. Эмес булар. Дончак деп айтты да ээси эми, ээсин айткан боюнча. Номерине чалып, калган маалыматты сурай бересиздер. Чоң чоң аттарга өтөбүз эми. Ат канча? Е, красавчик, кандай? Келиңиз, келиңиз. Түзүксүңбү? Иштериң жакшыбы? Эмне, тайлар карап коем, көрүнбөйсүң. Ат жөнүндө маалымат берчи, канча жаш? 3 жаш. 3 жаш, быштыбы? Же азый? Азый. Ошентсең, 6 жаш, 3 азый. Мынакей. Бастыр ары. Тердетипсиң. Секир, секир. Мына. Мунун нелери бар, өнөрлөрү? Иши бар. Иши бар. Улагычы? Улагы бар. Улагы бар. Орто. Баасы кандай болот, баасы? Баасы жеңил эле. 140. 140 миң. Мына, баасы жеңил, 140 миң дейт. Такалаш керек. Такалаш керек. 5-6 күн каңтарып, ана мине бериш керек. Семиз экен, э? Тердептир. Такага турушу кандай? Жоош, э? Породасы эмне бул? Карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкы. Кызыккандарга номериңи айт эми. 702. 702. 123. 123. 800. 800. Мына ушул номерге байланышып, бул жигит тайды да таап берет. Тайлар барбы? Тайлар бар мына. Жакшы, макул, рахмат. Ишиңизге ийгилик, ака. Рахмат сага дагы, соодаң болсун. Байке, ассалому алейкум. Жанагы атпы? Мынакей, жанагы 700 000 деген ат. Мунун эмне өнөрлөрү бар? Улагы, үйүрү бар. Аламан, э? Аламандык экен, туугандар. Жашы кандай, жашы? 3 азый. Жакшы. Үйүргө салынганбы, салынбаганбы? Бою канча чыгат? 1,70тин тегереги экен, туугандар. Номериңи айтасыңбы, контактын? 998 96 80 38. 80 38. Ушул номерге байланышып, мына ушул ат боюнча баасын түшүп бересиңби? Сүйлөшсө түшүп бересиң. А мындай соода болдубу? Берип атабы? Бере элек, э? Мындай көрүп атышат. Мына Пригородный мал базарында ушул ат жаңы эле келдим дейт. Макул, анда соодаң берсин. Могу байкем бээлерди, тайларды алып келип коюптур. Ассалам алейкум, байке. Алейкум. Кандайсыз? Кандайсың? Мен бармын, сиз көрүнбөйсүз го. Мен бармын. Келбей атасызбы базарга? Мына. Мына кашкатай. Данчак. Данчак. 11 ай болду. 11 ай, эркек, э? Эркек. Буту, колу, ден соолугу жакшы. Таптаза, ыргыштап турат. Баасычы? Баасы 110 миң. 110 миң сом сурайт байке, мына. 110 миң сом сурайт, мына. Жакшы. Охо. Бул өзүңүздүкү? Өзүмүкү. Өзүңүз. Номериңизди айтыңыз анда. 501 64 60 70. Мынакей, ушул номерге байланышып, туугандар, алсаңыздар болот. Маалыматты байкеден сурай бересиздер. Буларчы, булар? Булар башка Булар бирөөнүкү. баш бирөөнүкү, э? Мындай эле экен. Макул, байке. Оны ат меники. Кайсы? Турганбы? Ооба. Жок, мына. Мынабу? Турат го минип. А, могу кашкабы? Ооба. Мына жерде кашка ушул байкемдики экен да. Ары бери бастырып коесузбу? 61 таврозу бар экен. Кунан. Кунанбы? Кунан, жашы. 2,5 жашта. 2,5 жаш. Породасы эмне? Породасы Карабайырдан түшкөн, ушул жерде туулган. Ушул жерде туулган. Анан атасы тежак. Аралашты эми. Атасы. Атасында бар экен кана. Мынакей, чоң. Бою канча чыгат? Бою 1,68. 1,68. 1,65тен жогору да. 1,65тен жогору дейт, туугандар. Сорларын так. Мына тартып атабыз. Тиги балаңыз нары бери бастырсынчы. Бастыр нары бери, эй, балам. Мына. Семиз экен, э, бирок. Семиз. Бул улакка түшө элек болсо керек, э? Бул түшө элек бул азыр. Эми, тарбияласа болот да. Балапан да, э. Балапан. Бери Тарбияласа болот. Бастыр, бери. Ана, 61 деген табыр экен да, ана. Туугандар. Баасы кандай болду, баасы? Баасы 5000 доллар. 5000 доллар сурап атат мына. Азыркы номерге мына тайдын ээси байкеме байланышып, маалыматын сурап, соодалашсаңыздар болот. 501 64 Так, мен айтайын, айт: 0501 0 501 64 60 60 70. Чаңып кетти. Мына ушул номерге байланыша бересиздер, достор. Мына бул жакта акысыга жүктөлүп атыптыр да, акысыга. Баягы аттар. Мына ушул номерге байланыша бересиздер. Мына жакта дагы бир ат турат, тор ат. Ошону көргөзүп берем. Байке, ассалам алейкум. Кандайсыз? Өтө жакшы. Бул аттын жашын айтыңыз, жашын. 1 азыйдан 2 азыйга кетти. 1 азыйдан 2 азыйга кетти дейт, туугандар, мына. Бул не порода, байке? Россиядан келген. Россиядан келгенби? Мына, туугандар, Россиядан келген. Канча болду келгенине? 1 жыл болду. Улагы барбы? Улагы бар, быйыл. Быйыл салынды, э? Салынат. Үйүрүчү? Үйүргө салынат элек. Үйүргө салына элек, туугандар, мына. Баасы канча сурап атасыз? 250 сом. 250 миң сом сурап атат. Жашы кандай дедиңиз эле? 1 азыйдан 2. 1 азыйдан 2 азыйга. Мына 1 азыйдан 2 азыйга. Ден соолугу жакшыбы? Ичип жеши жакшы? Мындай тиштебейт? Жакшы. Кызыккандарга номер айтыңыз анда. 0702. 0702. 87. 87. 56 56. 56 56. Базардан кийин каякта турасыз? Дача сууда. Дача сууда экен, туугандар, мына. Улак дача сууда күзүндө, кышында болот. Макул, байке, соодаңызды берсин. Мына ушундай болду. Колдон келишинче аракет кылып, тартып көргөзүп берип атабыз, туугандар. Тишин да көрүп атат тигилер. Жанагы кунан. Жөн эле эметесиң. Так. Бээлер бар бекен? Бээлер көрүнбөйт. Бээлер сатайын десек. Ну, ат сиздерден эмес бекен я? А, сеники? А, маалымат бер анда буга. Жаш. 15 миң доллар? 15 миң доллар жана 700 миң деген аттын ээсиники экен. Бунун жашы кандай? Я. 5 жаш, улагы, үйүрү барбы? Улагы бар, үйүрү бар. Үйүрү жокпу? Үйүрү жок экен. Жана номерин кайдылап коеюн да. А, макул анда. Байкеники экен. Байкемдики дейт бул жанагы аттын ээси. Мынакей. Ушул кара ат дагы. 704 463 539. Мына ушул аттын ээсине, өзүнө байланышсаңыздар болот. 15 миң доллар сурап атат, туугандар, 15 миң доллар сурап атат. Канчага алынды? Я? Канчага алдыңыздар? 45 миңге алыптыр мына. 15 миң долларлык ат, 45 миң сомдук тай. Мынакей базар ушундай кызык болот да. Так. Ушу менен видеону аяктайбыз эми. Могу кимдики ат, я? Тууган? Хозяин жок. Хозяин жокпу? Могучу? Бул еще бала да. Кайын тарттым го. А, Ошондуку да. бул эркекпи, ургач экен? Эркек. Эркек экен, э? Азыр ушунун дагы маалыматын алабыз, туугандар. Ээсин жана тарткан экенбиз, азыр дагы сурайбыз. Ат канча, тууган? Э? Жана жана. Э, бияка келдиңизби? Жүрүң, жарбай жер. Жок, эчтик. Но кымыс бекен же жарма экен?